Рахматулла Козукеев жана Майра Керим кызын чакырып алабыз. Майреже кайдан дейбай, Шайырбегим, кабарлантып жаткандай айыл жерин. Бир гана көлдүн кызы деп койсоң ай, көңүлүмө түшүп тур убайым менин, көңүлүмө түшүп тур ай убайым менин. Жалпы кыргыз элинин келинимин, анткени кыргыз болот байым менин, байым менин. Көмөкөй ныр көзөп калкылдатып, күлүктөй туяктарын тарсылдатып, алдыңа тагы келдим, куттуң элим, кылычың кызыл тилдин жаркылдатып, кылычың кызыл тилдин жаркылдатып. Сөөк кайрылып, дос чиркин айрылат деп калбас экен мында досум, баркын тартып, баркын тартып. Сөздү кыска жагына таштайынчы, Амантай айткандай кеп баштайынчы. Төр сеники, Рахматулла досум, сүйлө, сөз кезегин өзүңө таштайынчы, сөз кезегин өзүңө оңой таштайынчы. Буйругумду кабыл ал уккандай болуп, байрагым булайтыштын туткандай болуп, 2 күндүк марадан жатар ана темир канат элинин кунаныңа байгеден үчүнчү орун чыккандай болуп, чыккандай болуп. Ал эми өрттөбөсүн өзөгүңдү, көргөндөй сайра, досум, өз элиңди. Илхомуң келип турса комузуңмен, баштагын бердим гана кезегиңди, баштагын бердим гана кезегиңди. Ама күпүлдөгөн майрасың, күрпүлдөп аккан дайрасың. Майраң ырдап турганда баскондун жеринде кызыл гүлдөр жайнасын. Жанаңа сыргак балаң айткандай кылтыңдап кыздай сайрайсың. Айда. Азаматым Майра дос, аялдан тапкан жан досум, ажырашкыскан досум. Көлгө келсем ушинтип көркөмдү мактап турасың. Домбураңды сен бурап, ырды мага сунасың. Бир кезекте канатташ казак калкымдын улары болгон майрасың. Ал жактан канаттай болгон жан досум, илип келген тынарым. Мынан кучугуна жаштын уладың. Ак жол тойдой баланы Ала Тоо кыргыз калкыма арнап берип турасың. Азыр канатташ казак калк менен Ала Тоо кыргыз элиңе сенин жайылган нечи кулачы. Ай, рахмат. Орунду ушул төрдөн табар жериң, аш будандай керилип чабар жериң, жетим калган сахнаны толтургандай эстекемдин берип ай олтурсуң ай элесин бүгүн байге алар жериң, алар жериң. Кыска нуска гана кирда, досум, дагы да даяр болсо чабар жериң, чабар жериң. Бактылуу барышкон жеринден калкым таң тамаша кургандыр. Таалайлың элим карачы таңданып карап тургандыр. Эскерип кайра кайра жатабыз, эзил кайран эстекемдин арбагынан айланып келип тургандыр. Эзилим кайран эстекем сайрап өткөн жер мына, самап турган эл мына. Эмин улайын ырдын ары жагын, калпыйын сөздүн каймагын, мен да кармап жүргөн баламын акындыктын байрагын. Бүгүн келип турат өзүмчөң өзгөчө шаңдуу сайрагым. Майратай досум, байкасам, карап коюп жан жагың. Аккан дос деп айткан соң, билбей турасың кай жагынан кармаарын. Оу. Айлар. Ак жол той жалгыз болбой, экөө болсо экен, Канатка дагы бир балаң арнагын. А теше карап тешпече, домбураңды көп кыстап, ичинде болсоң эспече. Жоготпой келе жатсың ат ызыңды. Кетпесин сага берер бат өзү эле. Сахнада эл көзүнчө айттың, досум, үйгөңө барган безде канатыңа айтарсың азыркы айткан заказыңды. Эзип койбо деген сөз оюңда бар. Биздин азил айтылар бул тоюнда бар. Менден да мына домбура жүктүң окшойт, арт жагы томпаяды, боюнда бар, арт жагы томпаяды, боюнда бар. Майда сөздү майдалап, майдалабай, жеткизе сүйлө, досум, айга карай. Бир келген доор кайра кайталанбайт, досуңдун берген шансын пайдаланай, досуңдун берген шансын пайдаланай. Түйүндөй оозу кеткен шешилсеңчи, күлүктөй Жаклин чапкан көсүлсөңчү. Мени тешилетик деп койдуң деп жатасың, көрдүңбү, кызыл тазыл жоолукчаң көп, дагы да бирөөнө тешилсеңчи, тешилсеңчи. Майраң ырас чыккан соң, ырлар көпкө созулганго. Байкап турсам, бактылуу барскон деген конуштан го. Өзүм эмес, домбурам томпоюп турат дедиң, ал менин кармап турган комузум аңгый. Түшүнгөндөр түшүндү, түшүнбөстөр бүтүрдү. Эмең ырда дейсиң, Майратай, коң Ысык Көлгө келгенде, ырыстуу кыргыз элдерге мен да чачып кетейин, таруудай болгон карачы, таңдайымда термемде, антип айткан себебим, эшен жолу келемин, кем Бишкек деген жерине, кемеңгер кыргыз элиме, ырдап жүрсөм жаманба, ак таңдай кызыл тил сайрап, атпа журтум элине, мен да бүгүн ырдап калайын, жанагың өзүң айткандай, Жакелин чапкан тулпардай, көкөлө учкан шумкардай, ырдабасам болобу, Жалал Абадтан келген деп, жаркылдап ырдап берген деп, Ош жактан бала келген деп, ооматтуу кишиң окшойт го, оозунан өшөр төгүлтүп, орошон ырдап берген деп, угуп калсын элдерим, улуу кичүү теңдерим, майрага чыксам жанашып, бүгүн сахнада турам жарашып, рахмат бүгүн, Майратай, эчен жолу сайрадың, Жалал Абад барсаң жаныңда, раш досуң дайыма, рахаттанып камылга, арубактан ушундай, домбура менен комузуң, кошо чыгып добушуң, гүлдөттүк талай ырдадык күнөстүң элдин конушун, бүгүн төрүңө келдим ырдайын, төгүлүп ырдап жыргайын, Ысык Көл деген жердемин, ырыстуу кыргыз элдемин, Барскоон деген төрдөмүн, бактылуу кыргыз элдемин, бакылдайын бүгүн бир, эстекем дедим карачы, элесин бүгүн келтирип, элирейин деп турам, алыска чапкан тулпардай теминейин деп турам, рахмат бүгүн байкасам, Барскоондун элине, улуу кичүү теңине, ырдатып турат карачы бүтүн акындардын карачы алтындай болгон төрүнө, ушундай болгон акындар, ушундай кур болбой, улансын дайым ырыбыз, ырыстуу кыргыз элимде, болсо экен биздин сыйыбыз, антип айткан себебим, ак таңдай тилди сайратып, кызыл гүлдү жайнатып, гүлүктөр ушинтип күнчүлүк жерге айдатып, ала тоң элиң аман бол, арыбактан туулгандар аман болуп, баарыңар жашыңар менен карыңар, жагып турсаң ырларым калкым жабыла колду чабыңар. Ар сөзгө калк деген тарас экен. Домбурада Рахматулланы сана чечен. Аял мүсүн касиеттүү кыргыз комуз, домбура бул комуздун баласы экен, домбура комуздун, ай, баласы экен. Ошол мени колдогон киели бул домбурам, бул байгеден ап чыкканга жараса экен, жараса экен. Ашыкем менен Замыкем, Эстекем менен Тукамдын кадыр барк тутуп каранын. Байгеге жүрмөн кошулуп калкым, бирок кыз элек али таманым. Жанагындай жаш балдар кээде ашырып кетет амалын. Кайдагы мына ушундай чоң байгеге түшкөндө жеребьёвкадан досум туш болуп, майламды таппай каламын. Арманым күчө дебеймин, Абдылда илгери тилеген апасы болдум. Буюрса, мен дагы алты баланын, ким билген, бирок рахматулла, үчөөүн кудайым таалам кайрадан тартып аларын. Азыр мына илгери жакшылардын ичине белгилүү беле чабарым, ортосунда калды деп майра досуң сананың. Мен билип турган жаш балдар азыр кайратына мас балдар, буйруп турса, астыда жоргосун таңдап аларын. Анткени билет, артында Азамат акын айткандай, Ашырал акын сахнанын акындарынын кудайы. Ал Майра Керим кызыңа азыркы аял затынын ичинде айтыштын болду умайы. Эми кандай сөз айтам, чиркин, таразаңды тек гана өлчөсүн төктү кудайым. А сен өзүң жанагы айткандай, мен мындан 20 жыл мурун мен Канатты ээрчип келгенмин. Андан бери, буюрса, мына куунак көңүлгө чыткын чат кылып жатам мынакей ак калпак кыргыз элдерин. Анткени алар да бөтөн көргөн жок кызынан тууган төрөлүп майрадай жиен келгенин. Бардыгы тарыхка калды күбө болуп, калктын мында ургачыдан угутту сөздү тапканына атайын калыстык баа бергенин. Эми мен дагы аз эле мезгилдебеймин 20 мүнөт убакытты экөөбүзгө бергенин. Кана, досум, көмөйгө кеп калса, сайрап жибергин, а теңирдин таңдайга салып бергенин. Жаш балдардай жанашып, сен менен жорго салып жүрө албайм. Айда. Адеби сок балдардай этек жеңиң түрө албайм. Тартырдап жаткан кезегим аккан достоп, өзүңдүн арыбакта сеземин. Ушул сахнага Майра менен чыкпай калсам деп кудайдан тилеп турду элем. Эми кандай кылып кетемин? Дос деген болот кылымды кылымга чейин, жүрөлү каткырып ойноп күлөлү. Аман кылсын калың журт ошо Канат менен Майранын алтындай болгон бүлөнү. Мына кашымда турат, карачы, ак жол тойдой ардагым, ата ордун басса бул дагы атпай кыргыз эл билер. Энесин тарса өнөрүн, эжел элпелеп сайрап олтурса, элеттик кыргыз тең билер. Ошондуктан ак жол той өзүңдөй болсун дегеним, өрүшкө тарткан, карачы, сөзүңдөй болсун дегеним, калың журтту караган көзүңдөй болсун дегеним, Ала тоодой заң койгон азамат болсун дегеним, атпай кыргыз журтунан азыр жаш балаң аманат болсун дегеним, ошол канатымдын жанына канат болсун дегеним, калкынан ырдап дайыма санат болсун дегеним, ырдаган ыры жаркылдап манат болсун дегеним, алдына койгон казы картучук табак болсун дегеним, ырдап келсең, ак жолтой, кыргыз элдин барысың алакан чаап абат болсун дегеним, ырдаганын барысы жамак болсун дегеним, ошол Ала Тоо кыргыз калкымда сабалып учкан шумкардай канат болсун дегеним. Азаматым Майратай, ак ырдадың бүгүн тайгалбай, ырда дейсиң досуңду бүгүн ыр менен. Карачы, сахнага сени менен капилеттен кошулду. Чүчү кулагы курусун, айтайын сөздүн туурусун, мен кылбадым дечи баягы кызыл чекеликтэй жумушум. Анткени аккан доска кичине кантесиң айтып той баянын, баягыдан бери туугандар тизгиним тартып турамын. Анда эмесе, Майратай, убакыт бүтүп калды окшойт, экөөбүз ийилип эми турайын, эй. Ушул болуп өткөн үчүнчү айлампада айтыштын шарты боюнча сегиз акындан эң жогорку балды алган төртөө гана кийинки жарым финалдык турга чыгуусу керек эле. Бирок калыстардын упай берүүлөрүнүн жыйынтыгы боюнча беш акын: Азамат Болгонбаев, Амантай Кутманалиев, Аалы Туткучев, Жеңишбек Токтобеков жана Сапарбек Зулпиевдер 58, 59, 60 деген жогорку упайларга ээ болуп калышкандыктан, мындай учурда айтыштын дагы бир шарты боюнча 58 деген упайга ээ болгон Жеңишбек Токтобеков менен Сапарбек Зулпиев алым сабак айтышууга туура келди. Башта бабалар кылган адаттың, эми баштайлы калым сабакты. Жеңишбектикиң угулсун, эмне, Сапардыкы да жамакпы? Жеңишбек чыгып ырдаган ушул тийишип турмай адатпы? Тийишсем мейли, тийишем, бүркөй көрбө кабакты. А көрөк, тийишпестен дегеле биз көбөйтөлү жамакты. Комуз билбейт экенсиң, а көрөк, айтсаң болмок Манасты. Тийишип турган жекемдин сөздөрү жаман жадатты. Мен коюп жатам өзүңө алым сабак талапты. Ошол аткаралың эмесең ошондой сонун сабакты. Менин атым Жеңишбек, атайын келдим сени издеп. Мен да күтүп жүргөмүн алдыма сени келсин деп. Айтканың ырас, сени издеп мен го, а сен эмне кыласың мени издеп? Атайын издеп келгемин сени Сапар аке десин деп. Аке десем акеден, бирок ойлобой киши жегиштеп. Жакшырдайт десем, бул жерде коркутуп жатат Жеңишбек. Корксоң да совет доорунда ойлобо мени немис деп. Айта элекмин таптакыр өзүңүздү фашист деп. Фашисттин алыс ыргытсаң, сен тата турган жемиш көп. Адашпагын сөздөрдөн, алтындай иним Жеңишбек. Алыстап бара жатасың, салт ушул уйкаштуу сөздү беришмек. Калым сабак барса экен, анан убадага келишмек. Көп калган турбайбы, коеюн бир аз тегиздеп. Мени койсоң тегиздеп, сени көтөрөйүн эгиздеп. Балбандардын салты ушул, ат үстүндө эгишмек. Балбандардын баркы экен, эңишке түшсө сөгүшмөк. Сөгүшкөндүн айтпагын, алдыда нечем бейиш көп. Рас айтып өттүң, бейиш көп, мага керек бейиш деп. Бейиштен арык болбойт дейт, бейиште жалаң семиз көп. Ошол бейиш жүргөндүр өзүңдү, качан келет жеңиш деп. Өзүң менен айтышсам, жүрөгүмдө кейиш көп. Сенден дагы чыктыгың аябай эле семиз кеп. Менин атым Жеңишбек, ошондуктан жеңиш көп. Айтар сөзүң андыктан болот экен өтө төп. Өтө төптү көп айтсаң, сөзүм дагы өтө көп. Мактап койсом, Жеңишбек, учуп кетпе көкөлөп. Көкөлөсөм көкөлөйм, анткени айтат менин өтө деп. Өзүңдү, досум, өтө деп көтөрбөгүн өтө көп. Өтө көптүң айткыдай канатың азыр өсө элек. Мени менен айтышкан жеңиштин жеңиш эрежеге жете элек. Жеткендиң айтып отосуң жөжөдөй болуп төтөлөп. Шакирт болсоң сен мага, багып алам бөпөлөп. Бакпай өзүң куруп кар, өлтүрөсүң жекелеп. Кыжалат болбо, Жеңишбек, мен сени өстүрөмүн жетелеп. Жетелесең, бул жерде жеңиштен карек кете элек. Эгерде тилим албасаң, коемун бир аз жеркелеп. Желкелепти кеп айтсаң, кала көрбө темселеп. Эгерде макул десең, шакиртке эртеге келгин эртелеп. Эртерээк барсам, эртерээк өлтүрө көрбө желкелеп. Жеңишбектей акынга кичине койдум эркелеп. Рахмат, рахмат. Анткени кыргыз элинде өзүңө окшош эрке көп. Рахмат, рахмат, чоң рахмат. Ошентип, жарым финалдык турга Амантай Кутманалиев, Азамат Болгонбаев, Аалы Туткучев, Жеңишбек Токтобековдор чыгышты. Бул төрт акындын чучугула кармоосунун натыйжасында Жеңишбек Токтобеков менен Аалы Туткучев, Амантай Кутманалиев менен Азамат Болгонбаевдер айтыша турган болушту. Атактуу турган алысың. Бүгүн төрт акын чыгат экен деп чогулттук элдин баарысын. Ак бата берип кетсин деп ардактуу турган карысын. Ар качан айтыш болгондо айтышып жүргөн сен элең. Бирок бүгүнкү турган айтышта мен Амантай чыкса деди элем. Анткени сыйлаган мындан ал акын тапандыгың бар эле. Кечээки айтыштың эстеп ырдасам, эсиме түшөт дагы эле. Эмиң айланып келген убагың, жакшы сөзгө карачы байланып келген убагым. Ар качан өбөк болгондой, бүгүн да жөлөк болоюн. Ардактуу иним болгон соң, мен алдыңды кантип тороюн? Өзүңсүң мында карасам алыстан келген коногум. Айтыштын салтың ушундай, ар кеби турсун бузулбай. Бүгүн бир эркин уччуң ал акын, могу барыс кондун кушундай. Жакшылык менен уланган жалпы элиң мында кубанган. Алла Таала чачкан бир куттар келди карачы, дүбүртү күлүк сыяктуу буттар келди карачы. Кыялым менен асманга учкан келди карачы. Мунун баары Жеңишбекке келген жок, алың ырдайт экен деп кыздар келди карачы. Ар бир сөздүң ырдасаң, жыгачтай кылып аштайсың. Анткениң атанын алган батасын айтканда сөздү шашпайсың. Каалаган мезгил келгенде калыктай болуп какшайсың. Ал эми дагы айтарым, ардагым иним, байкагын, айтканың болсун дастандай. Өзүң да жөнөкөй акындардын бирисиң, жүрөсүң дайым мактанбай. Жүрөктө сөзүң дап даяр, жүрөсүң дайым сактанбай. Эмиң агаңды бир аз аяй көр, чабып салып жүрбөгүн капканга салып чапкандай. Ардактуу агам Жеңишбек, кече Сапарбекең айткандай, бул атайын келген мен издеп. Айрымдар айтышат экен Жеңишбектин өнөрүн уккан бейиш деп. А бирок акын катары мен ойлоп турам, Жеңишке туш болгон акын кейиш деп. Ал эми ушундай элге келгенде ырас жадырап күлүп тойлойсуң, көпчүлүктүн алдында шуңкардай кайкып ойнойсуң. Ал эми кыздар келдиң аалы деп, ырас бойдок инеңди колдойсуң. Жеңем теледен карап тургандыр. Үйлөнсөң деле кыздарды, байке, сындоону неге койбойсуң? Тетиги Нарындын бери жагында, алтын чыккан илгериң Эмгекчил деген айылдан мына Жеңишбек деген алпакын, бул жүгүрүп чыккан тайыңдан. Такасы ташыркабай эч качан тажабаган табыңдан. Жайындаң ысык өтүп кетет деп жайлоодо дайым багылган. Кышкысын көргөзбөй бир да кишиге сарайдын ичинде дайым багылган. Агайын тууган калкымдын бул намысың үчүн чабылган. Аалы келсе Таластан тосоюн деп жолунан атайын келди Нарындан. Бирок Жеңишбекке чыктың дегенде мен бүгүн тагдырыма таарынгам. Кантсе да ак жолтой агам эмеспи, кайсы жерде болсо да багыма менин кабылгам. Кагылайын жанага, ийгилик каалайм сага да. Бүгүн экөөбүз элдин алдында ырас кулабайбыз, бекембиз. Анткени тандалып мында чыккан соң биз арзан сөз айтып нетербиз? Төрт акын чыктык, Волганын төрт дөңгөлөгү сыяктуу. Барскоондун таштары катуу турбайбы, кимибиз жарылып калар экенбиз. Добушты катуу чыгарып, дайнымды кошуп ырдадың. Алтының каскан азырдан айылымды кошуп ырдадың. Айылга барсам арубак, Алыке менин айылдаштары чакырат. Ошо Солтон Сары жайлоо деп алтыны чыккандап даяр, ал жака Жеңиш келгин деп. Дароо эле толтураң алтын табасың, бул табыла турган белгиң деп. Мунун айтканым өзүм баркымда. Өзүң жанаң айткандай багылган ырас салкынга. Бирок алтынга барбай жүрөмүн. Анткени эл үчүн берген өнөрдү мен алмаштырбайм алтынды. Ал эми кыздарды кошуп ырдадың. Ырас жеңең үйдөн ал акын мен кыздарга барбайт ыйманым. Бирок дагы эле бойдок жүргөнгө кээде келип кетет ыйлагым. Сен колуктуң алган маалда көргүм келип жатпайбы келин бала сыйларын. Келин бала болбосо эми нары жагын Кудай оңдосо, 90догу абышка бир кезде коргошун болуп балкыптыр. Ат үстүндө баратып тизгинин артка тартыптыр. Өзү 90го чыгып турса да былтыр жаштык кылгам экен деп арманын элгең айтыптыр. 90до эмес, бул жерден 30дагы балабыз. Өзүң менен кошулуп намыс үчүн чабабыз. Ал жагын досум караңыз. Ырас өзүң айткандай тоскону келдим Нарындан. Анан Жеңишбекке чыктым деп кайышпасын кабыргаң. Мен жеңи жок делең эмесмин, Жеңишбек далай жаңылган. Айтыла турган бактым бар, өзүңдөй акын жакшым бар. Өзүң менен ырдасам бүгүн төгүлүп турсун жакшырлар. Эмиң ал акын өзүң нукураң акындардын бирисиң. Акындардын гүлүсүң. Ар качан эл алдында ырдап келесиң, ата баба сүйүүсүң. Анткениң алым кул акын чыккан жер, атагын дүйнөң уккан жер, эстебес акын чыккан жер, эмгегин кыргыз уккан жер. Ошонун жолун улаган ополтоң ырды сен айтсаң, ошонуңа кубанам. Ал акын айтыш жака келгенде жалынсыңбы, отсуңбу? Төрт дөңгөлөк бирөөсү жарылат деп корктуңбу? Эгер төрт дөңгөлөк бир кетсе, анын бар дечи жүйөөсү. Төртөөбүз бирге баратып, бирөөсүң эгер жарылса, мен даана билем, ага бир Амантай болот күнөөсү. Ошондуктан бул жерде коркпогун, иним, коркпогун. Калыстар элиң турбайбы, баарысын чогуу ырдайлы. Кулагында шамы бар, маңдайында агы бар, алдыга чыгат бүгүн бир багы бар. Мында жаны бар, жаныбарды колдосоң, анын да тоодой багы бар, чуркай турган табы бар. Эми жанадан айтып кеткендей, жаакташам дегенге жалбырттаган отсуңбу? Барыскондун төрүндө бар сөзүңдү айтып, бир калайыкты тостуңбу? Жалындуу сөздү бул жерде жүрөгүң менен коштуңбу? Жакында партиялар аркылуу шайлоо болот деп угам. Партиянын бирөөсүнөн өтүп кеткен жоксуңбу? Баарыңа болду белгилүү, ардактуу байкемден айткан. Суроону салды капталдан, сурооңо жооп эми айтсам. Саясат деген сасык иш, ага жолобогун деп эл айткан. Тажрыйбаң аркылуу башынан далай өтүптүр. Уюмдар, партияларга тукем жолобогун деп айткан. Тукебиз Турсунбек акуна, кашында биздей акына, агалардын кашында какша ырдап жатыра. Ушундай агайын тууган элиме ар дайым эм башыма. Айрымдар мына ушинтип эл көтөрүлүп шайлашат, эл шайланып алган соң эки көзүн май басат, анан тетигил жакка барган соң элдин бүт тагдырынды жайлашат. Мен андай жолго барбаган, комузун колго кармаган, ак калпак кыргыз калкыма алтындай ырын арнаган, силердей агалардын ээрчитип, апакем акын кылып төрөп салыптыр. Ошонума мен таң калам. Агайын тууган баарыңа, жашыңа да карыңа жамагым айтып ырдайын, көңүл бурсаңар алыңа. Анткени атам айткан бир кезде баарынан ыйык эл деген. Бүгүн көрүшүп турам дал ушул өнөрүмдүн аркылуу айтылуу барскоон жер менен, чалкыган Ысык көл менен, толкундап чыкса негизи селден да күчтүү эл деген. Анткени мародерство болгондо магазиндер эл менен болуп калган эмеспи? Мына элдин чыгып ишеничине айрым биздин башчылар тетиги башкаң азыр бир конуп калган эмеспи? Ошон үчүн акындар калкына айтсын кеңеште, ал эми айылымдан алтын чыгат деп, акындык ушул өнөрдүн алтынга алмаштырсам уят деп айттыңыз сөздүн орчунун. Мен дагы колдойм жанаган өзүңүз айтып тургандын ойчунун. Эгерден акындык ушул өнөрдүн алмашып кетсең айтышка, сиз менен айтышпай коймок болчумун. Эми кыйын акын ушундай белгилүү дечи, жаманды көтөрмөлөп макташа. Мактап жатат алына Жеңишбектей карачы кыргыздын жерде кашкасы. Ак калпак кыргыз калкыбыз ыйман жолго кетсе деп башынан туура максаты. Тим эле Шырдакбек минген жоргодой алдыгаң арыш ташташы. Эмиң азапты такыр көрбөсүн ушул агабыздындай жаш башы. Кашыңда турган аалыңыз сиздей агадан үлгүң алып келаткан инилериңдин нактасы. Кубаныч эмей эминең агасынын ишеничин инилериң акташы. Амантай байкем саргашка, а бул болсо саргашкаң эмес, бул суулардан болот кашка суу. Тетиги барскоондун башынан шаркырап турган жанаган барскоондун шаркыратмасы. Ыраз 30га чыккан агасыз. Ардактуу сөздү табасыз. 90го чыккан абышка жашмын деп айткан экен деп мисалды келтирип жатсаң, агабыз, аны биз кайдан танабыз? Сиз айткан каалоо тилекке кошулуп бир да барабыз. Негедир көңүлүңүз жайдары, кече көзүң кызып койду эле барыс коондук кара кыз. Анда эмесе сиз дагы бир жаш жигитсиз, жан агаң, ишке жараңыз. Бүгүн көпчүлүк элдин алдында жашырбай туруп оюңдуң ортого бүгүн салдың да. Агабыздын бул сөзүн мен да коштогонсуптой калдым да. Ырас, кыргызымдын ичинде негизи сулуу кыздар арбында, бирок акындан акын сыягың акындын ас дейт туягы. Анда эмесе барскондо Жеңишбектей агамды буйруса күйөө кылалы. Не кылар деп ырдасам, аягын жакшы ырдадың. Түпкүрдөн карап отурсам, негизи бар ыйманың. Ырас, саясат деген азап иш, саясат деген чатак иш. Өзүң туураң айткандай, жана бийиктикке жеткенче көп кыялга батышат, бийиктикке жеткенче кыйкырып элең атышат. Бирок бийиктиктен орун бергенде көрүп эле жатабыз, жандап жүргөн досторум кээ бирлери сатышат. Эми ойлосом, андай тараптын аябай ичим ачышат. Бул саясаттын айтканга кенен бир туура күн керек, саясаттын айтканга күн эмес түгүл түн керек. Ошондуктан билесиң саясатка ким керек. Бирок баарынан турган оболу акындык өнөр турбайбы, баарынан турган жогору. Айланайын, ал акын, бул жерде ошондой сасык иштерден экөөбүз алыс эле бололу. Уксаң бир сөздү далайдан, адамдын укугун коргоп, мынакей Турсунбек агам жаралган. Муну да кошуп кеттиңиз, алдыңда мындай бар адам байкемдин эл үчүн кызмат кылам деп жарты чачы карарган, бирок ак үйгө барып калган соң дагы акыйкат издеп жүрүп, мынакей баардыгы түгөл агарган. Көзүң аарыгандын белгиси билбейм, тазарганданбы билбеймин, агаргандын белгиси туке баталганданбы билбеймин, агаргандын белгиси балким жашарганданбы билбеймин. Ал жагын өзүңүз, байке, билерсиз. Ал эми айтылган сөздүн баарысын актап дагы турасың, жаныңдагы агаңды мактап дагы турасың, агам, агам эгем деп сактап дагы турасың. Мактасаң, мактоо жарашат, биз айтсак сөздүн ырасын. Аалы деген акын деп мынаң ааламга кетти кулачың. Ар качан аалы келсе деп ак калпак журтуң сурасын. Бирок сырыңды билем, иничек, алдыңда турган өнөктү мактап атып чыгасың. Ал эми кара кыз көздү кысты деп, кара кыз ошол мыкты деп көп ойлорду көңүлгө аалакын санап жүргөн турбайбы, агасынын кадырын баалап жүргөн турбайбы, кандай акын көз кысаарын бул жерде карап жүргөн турбайбы. Эми кимден алат тукумду бул кыздарың тартпасы дейм муң кайгы, биздей алсыздарын ыргытып, булар күчтүүлөрүн ылгайбы. Ошондуктан айтарым, агайын тууган, байкагын, бөксөргөнүң толсун дейм, каталыгың бар болсо, жараткан өзү жойсун дейм. Азыр жакшылап карап отурсам, барскондон акын жок экен, келечекте буюрсаң, аалыдай акын болсун дейм. Айтылган сөзүң түптүүрөк, ал акын баарысынан сүрдүүрөк. Адамдын кандай экенин көөдөн билет, дил билет. Турмушта мына жүрбөйбү коркок жүрөк, миң жүрөк. Сенде бар бирок, билемин, жолборустай бир жүрөк. Бул кыздарың көлдүкүн карап отурсам, жекеңди такыр карабайт, күлүк чыксын деп турат, сенден тукум чыгат деп турат күчтүүрөк. Кыздардын карап кимисин, кашыңда мендей инисим, бул кандай бала дебегин. Ырас, жеңелердин көбүнө байке жарап жүргөн керек эм. Сизге кайсы кыз көз кызып жатканын карап жүргөн себебим түшүндүрүп беремин. Аткарып жатам үйдөгү тапшырмасын жеңемин. Эми саясаттан баштаган, аягын мынаңа алып келип, кыздарга такап таштаган. Негизиң ошонун баарын оюна батырып алат жакшы адам. Эмиң аларды мындай таштайла, башкадан кепти баштайла. Кыргыздын аты бул жакта, карачы, тыбырашып той жатпайбы. Мына илгери Токтогулдай атабыз Сибирден кайтып келгенде саламдашып ырдаган тоо жер деген элдерге токомдун ырын укпайм деп, ошондо байманап болгон шерменде. Бүгүн мен дагы айта кетейин, биздин жанаң элди алдап жүргөн эрлерге. Мына Шернияздын садыгы ушинтип айтыш өткөрүп, эмгегин берсең эл жерге, бир дагы кыргыз чыккан жок садыкка жардам бергенге. Арданбайлы кыргыздар, жигиттер чыкпас өнөргө, алыстан Жаклин айым келгенге. Ал эми саясатчылар, саясат бул кайсы жолго баратат? Креслону баягы баарысы бирден талашат. Алардын айтпай коелу, мына булардын айтсак жарашат. Анткени эртең өмүр өткөн соң барактап издеп жатсаң да, аларды таппай каласың тарыхтан. Илгертен бери бул өнөр кылымдарды карыткан. Мына Токтогулду колдогон агайын журтум ондогон кылымдар бою сакталып, тарыхтын бетинде булар калышкан. Түшүнбөгөн айтышка, түшүнбөгөн аттарга саясатчыларың айлансын Жаклин менен Садыкты. Сабыр кыл, иним, сабыр кыл, анчалык тартпа муң кайгы. Жан иним жүрөт деп жүрсөм, 3 күндөн бери жанымдан ишпион жүргөн турбайбы. Сен менен эмиң үндөшөм, өсө турсам кыргызда сен менен иним бир көсөм. Ал эми жеңеңди болсоң айта албайм, Бишкекке барып сүйлөшөм. Эгер аңдыткан болсо чын элең, анда эле жеңең жаңылат. Бирок акыйкат жигитке аңдыткан турбайбы. Жандош кийин аттырат, Жеңишбек анда жакшылыкка кабылат. Азыр менин аңдасаң, кийин сен даң үйлөнсөң, сага даң шпиондор табылат. Келме кезек деген бар, ойлоно жүргүн деп ырдайм, кагылайын иничек, толгоно жүргүн деп ырдайм. Ак калпак кыргыз калкымаң ар качан мында көп ырдайм. Акындык биртке болбосоң, анда эле чыгып неге ырдайм? Ал эми саясаттан кайрадан улап турган убагың, акыйкаттын ыр менен сурап турган убагың, э, калайык. Калайык, уш жерде турган жалпыңар, баарыңардан намыс бар. Чуркайм десең, кыргызда кериле турган арыш бар, ар бириңде жүрөк бар. Ала Тоо берген кудайым ыйык туткан түнөк бар. Ошондуктан булганбай жүргөнүңдүн ырдаймын, ар убактан элиңди сүйгөнүңдүн ырдаймын, көп нерсеге кыялга батканыңдын ырдаймын. Жанагы аалың акын айткандай, чокчоңдогон чоңдордун элдин алып ырысын саткандыгын ырдаймын. Мына көчөң апрель митинг болгондо баарысы батып ойлорго, арасынан бир акын Адилет деген болгондо, аны камакка алып тынышты. Өздөрү башкарып жүргөн бирөөлөр оппозициямын деп коюп, айланып келип, акырын Ак үйгө барып чыгышты. Ошондой калыстык деген каякта? Ошондуктан айтаарым, акыйкат болсун ар качан. Ырдап турсам бул жерде, ыйман, ыйман деп туруп ылгап турсам бул жерде, күчүң кубатың болбосо, дарманыңдан эмне пайда? Айылыңа кадырың өтпөсө, кагылайын карылар карыганыңдан эмне пайда? Үмүтүң турсаң үзүлбөй, үмүтүңдөн эмне пайда? Күлүктүгүң болбосо, дүбүртүңдөн эмне пайда? Оозуң арак жыттанган, айырмаң жок кыздардан, жигитиңден эмне пайда? Ошондуктан бул жерден ойлоно турган чагыңар, жүрөктүн толтосунан ыр салып толгоно турган чагыңар. Акыйкат болсоң, ар качан асманга чыгаар багы бар. Акындар дайым ушундай акыйкат айтып келишкен. Өнөрдү болсо бул жерден жүрөккө берип салган соң, айтпайт элек неликтен. Эми айтарым, кыргыздар, кыргыз бар жерде жылдыз бар, жылдызга окшоп жаркыган кыргыз бар жерде турмуштар. Эми айта берсе түгөнбөйт, өзөгүн тартып ыйлабай, өйдөлөп дайым турмушта өссө экен деймин, кыргыздар. Рахмат. Бул эл суранып атат, бир 2 мүнөт убакыт бербейлиби, кандай дейсиздер? Өздөрү токтосунбу? Сиздерден кечирим сурайм. Кайрадан отуруп, эми аалы ак чөп башта, мына эл колдоп аткандан кийин өзүңөр токтогулачы деги. Сиздей агам кашымда мактаса, көппөйм, эсирбейм. Жаңы элең ырды баштарда токтотуп койду Шайырбек. Кечирим сурап жатсаң да, баары бир сизди кечирбейм. Ал эме жана жеңебиз жайын кеп айтты, Бишкекке барган кезинде сүйлөшөмүн деп айтты. Айтышка чыккан кезинде Жеңишбек ырас макталат, Жеңишбектен корком деп көп акындар жасканат. Мен баары бир коркпоймун, үйүнө барган кезинде баары бир жеңем башкарат. Аалыдай болгон айниңди жаңылат деп жатасың, сага да кийин шпион табылат деп жатасың. Сен дагы бир кезден аткаргансың жеңелердин заказын, алган болчусуң ошентип жеңелердин батасын. Башыңдан өткөргөн жумуштун бүгүн азабын тартып жатасың. Ал эми жана таңгы акшабырдаса, оозунан арак жыттанган, айырмасы жок кыздардан жигиттердин ырдадың, төрт аягы талбаган күлүктөрдүн ырдадың, өчүп бара жаткан бир үмүттөрдүн ырдадың, айрым биздин тескери кетип жаткан жанагы жаштарыбызды сындадың. Бирок барскоонго келдик, жанагың андай ойду кылбагын. Бул элдин, билем, баягы Мамел акын айткандай, 80 пайызы мечитке барат деп айткан ыйманын. Ошон үчүн силердей агайын журтту сыйладым, кашыңарда силердин какшабырдап турганым, кайдагы кептин баянын баштабырдап турганым. Ушул жерден олтурган аталардын баары алтын, апалардын баары алтын, атургай жашы кары алтын, ушул жерден олтурган бөбөктөрү дагы алтын, анткени булардын тетиги кумуна чейин сары алтын. Мен дагы атайын келип кашыңда калкым эргиген сөздү табамын. Алтын деп элди мактасам, албетте элге жагамын. Сизде агам менен бир чыксам, санга камчы чабамын. Карачы, кийимдин баары чаң болду, бирок какпай жүргөн баламын, анткени ушунун баарың алтын да. Үйгө барган кезимде чачпай жыйнап алам. Айтыштың айтып жатабыз алдыда турган бүт элге. Жеңелердин заказын аткарып жүргөн байкем деп анчалык аял заткан ишенбе. Ырас, жеңең башкарса, балким, башкарат. Сен даң арадан жылдар өткөндө түшөсүң ылдам кишенге. Айтылган сөздөр нарк болот, ал эми энелердин ырдасак, асманга толо барк болот. Биринчи келеринден аял зат ийилип келет, акырын кийин моюнга минген калк болот. Ал эми алтын сөздү бул жерден тартпаганда не пайда? Калайыкка калыс сөз айтпаганда не пайда? Ырас, өзүң айткандай, Барыскон элин мактайлы, Барыскон жерин даңктайлы. 80 пайызы барса мечитке, 20сы калып жатпайбы. Ошондуктан бул сөздү эмнеге бүгүн айтпайлы? Алтын бар жерден алтын бар, алтынга окшош калкың бар. Ысып күйүп турсаң да, кыргыз деген салкың бар. Жакшылык менен уланган жалпы элиң кулдап турушса, ошонуңа кубанам. Жанагың өзүң айткандай, отурган элдин баары алтын, учкан бир асман куус алтын, агылып жаткан суу алтын, отурган мына кара алтын, баарысы чыны, баары алтын. Баарысын кошсом дагы алтын. Ар бир саптың ырдаган, айтылып сөздүн баарысы угулуп турса, жаңы алтын. Эми, айланайын калайык, мен айтар элем силерге: эгер сөзүмдүн күчү жетпесе жүрөктөргө тиерге, бактаалай анда конмок дейм. Бөксөрбөстөн бактыңар мындан да өйдө толмок дейм. Менин сөзүм жетпей калса эгер, акын болбой алтын болгондо, Жеңишбек Барыскондун элине көбүрөөк пайда болмок дейм. Ал эми мында тургандар 5 мүнөттү беришти. 5 мүнөттүн ичинде балбандарыбыз эңишчү. Эңишчү деген себебим, агасы менен иниси, инисиң эмей кимиси тартышып турган убагы, акыйкат сөздүн алдыңда айтышып турган убагы, коргошундай көлкүлдөп балкышып турган убагы. Акындардын бирисиң, акыйкаттың айтканга асылдардын бирисиң, чындык турган жерлерге жакындардын бирисиң, акыйкат сөзгө ар качан кабылгандын бирисиң, чындык жаткан жерлерге чарт эте дароо айтуусу чагылгандын бирисиң. Ушундай болгун ар качан. Ак бата деген нерсеге жүрөктөгүң ачылсын ар убакта дарбасаң. Ысмайыл акын айткандай же Алымкул акын айткандай, өзүң болгун ушундай, эл ичинде ак таңдай чындыктың айтып жүрөлү, эч нерседен жасканбай. Ырларың болсун иничек, агалык кылып мен өзүм каалоомдуң айтып жатамын. Ырларың чыксын дайыма, Барыскон, таңың аткандай. Байкем аялдын жайын баштады. Ишенбе деп аялга, менин башымды айландырып таштады. Байдылдаң акын айткандай, аялдар үйдүн баркы экен, акылы бир аз тайк экен. Бала эле төрөп бербесе, балталап салчу калк экен. Ойлосом, байдыкем айткан ошол сөз тамашаң экен, калп экен. Мына саламаттай эжебиз, бул аялдардын алпы экен. Бул эжебиз дүйнөгө тааныткан кыргызымдындай даңк экен. Айымдар, мындан энелер болушсун баары жалпы эсен, апаларыбыз бар үчүн атпай кыргыз калк эсен. Ал эме ишенбе деп аялга, байке, туура сөздүң айтсаңчың, андай сөздү сүйлөнбөй. Минте берсең уялып, аялдан коркуп үй көрбөй. Сен ушинтип айткан сайын жанага. 30 жаштан ашканча коркуп жүрөм үйлөнбөй. 6 мүнөт эмес, таңең 6 саат болуп турса да, ал акын алкымдан айдамак. 8 саат берип койсо да, сестенбей ырды айдамак, сестенбей туруп сайрамак. Азыр калыстардын тобунда саламат эжем жок болсо, иничек аялдын баарын жайламак. Мен айтсам сөздү кынаптап, эми кетпейли сөздөн ырактап. Сактап калган ушунча аялдардын баарысын саламат эжем рахмат. Эми эл күлсүн деп ырдадым. Айланайын энелер, бизге кыянатты кылбагын. Бак-Дөөлөт деген ушундай аялзаттын карачы каранында турбайбы. Макал бар го кыргызда: бейиш деген эненин таманында турбайбы. Ошондуктан айтарым, тартпагыла муң кайгы. Анан Шайырбек бизге кеп айтты: баштасаң бүгүн Жеңишбек аалы бүтүрсө экен деп айтты. Ал жагына кооп жок. Кандай айтып турсаң да, бүгүн Жеңишбекке сооп жок. Эми акыркы сөз сеники, кандай жайласаң да жайлап кал, анткени мен ырдабайм, кайра берер жооп жок. Аягын алып бүтүр деп Шайырбек мени кубаттап, болбосо Жеңишбектин ырлары түгөнбөйт болчу булактап. Аягын жообун жок кылып, абалды түзүп бергенге шакебизге рахмат. Кагылайын жанага, биринчиң аялдарды кактайсың, кайра саламат эжем бир карап, кайрадан неге мактайсың? Саясатчыларга окшоп тияка бияка секирип, бир түстүң орун таппайсың. Минте берсең жанагаң, андан агайын элге жакпайсың. Болбосо кашымда турган жанагам ушундай кептен ойлойбу? Башында аялды жаман деп айтып, кайра бейиш эненин таманында деп аялды колдойбу? Минте берсең жанага, кууп чыгат жеңебиз сизге окшогон торгойду. Анда эмесе, туугандар, Жеңишбектей акынды баарыбыз чогуу колдойлу. Эмки жолу да жыйылып, Жаклиндей айымдар өткөрүп турса тойлорду, ошондо дагы силерге айтарбыз түркүн ойлорду. Ардактуу менин жанагам, ак калпак элдин ар дайым кебиң менен бекем бол. Өзүң ашкан чеченсиң, мындан да ашкан чечен бол. Эмки жолу да келгенде бир дагы саны кемибей, ушул агайын менен эсен бол. Рахмат, рахмат. Жеңишбек Токтобеков, Аалы Туткучу. Азыр экөөнүн тең упайлары бирдей болуп калды. Ошондуктан эки акын тең болуп калганда, биз 5 мүнөт убакыт беребиз. Алым сабак. Мен айтсам сөздүн аныгын, эмнени кылдың, замирим? Замикемде күнөө жок, сизден калышпай жатат жаниниң. Улуу куш сымал кайкыган ушундай сонун бар иним. Анткени кур калтырбайт инисиң агалардын аалигин. Жүрөктөр менен ырдаган, жүйөсүз айтпага түгүн. Катүгүн деп какшаба, байке, жанагы кыздын аты ким? Атын сурап нетесиң, ал сүйүүдөн тапкан Памирим. Памириң болсо болгондур, жалган деп айттың, аны ким? Меники болсо бүткөндүр, келин бала каякты кайчы, каны ким? Ошондой кыздың өстүргөн айтылуу сенин нарының. Нарындын кызын качан аласың, айланайын аалиним? Качан алсам деп менин да жетпей жүрөт шаригим. Жетпей жатса шаригиң, майлап койсоң болбойбу шариктердин шаригин? Май алайын деп сүрдөнөм, анткени май сатат экен кайыним. Майланам деп бул жерден өлүп калба, сариним. Какталып өтүп ысык күнгө сарының эмес, карының. Карасыбы, сарыбы, кыскасы, менин бариним. Оюңа койсо, бул сенин Амантай акындагы иниң. Амантайдын ини деп каргышын алба, карынын. Каргышың анын эч нерсе эмес, каргышын алба жарынын. Эмне деп айтып турсаң да, эсенин тилейм жаныңын. Эми башкага кетти буралы. Барскоондун эли мынабу. Ушунча күлүктөр турсаң айтышып 3 күндөн бери чыдады. Даңкандары толтураң алтынды баскан туягы. Сууларды булгап кетсе да, була сабырдан түткөн чыдамы. Алынбай калган кумтөрдүн кунун чогу кубалы. Акыйкаттын ушинтип эл алдында суналы. Эми баш куйкашкан өтөлү. Алдыңа ырдап келейин. Жеңишбек акын, баштасаң, мен уйкашын издеп не дейин? Ырыстуу кыргыз калкым деп ырыстуу ырдан терейин. Сиз иригин терсеңиз, майдасын өзүм элейин. Болбосом дагы жоргочоң акырын басып желейин. Рахмат. Шайырбек дагы токтоттуң, агадан иниң ашпайт дейт, сизге очеретин берейин. Рахмат. Амантай Кутманалиев менен Азамат Болгонбаевди чакырып коебуз. Кашымда турат олжекем, анын абалы кандай болду экен? Ошол көргөндүң элең ырдаймын. Ой, ал жака башкага сөздү бурбаймын. Жанаң орустар айтып жаткандай, что вижу, то пою. Андыктан көргөндүң айтып берейин. Санжыраны сурасаң, өлгөндүн айтып берейин. Анда эмесе не дейин, массалык маданиятың каптап келе жатканда, кече глобализация дегенге Амандын тили келбедиң айтканга, бүгүн оңолуп тили калыптыр. Жамандыктардан алыстыр, айланайын калыстыр, Толубайдай сынчы өткөн, Токтогулдай ырчы өткөн, ошолордун баарысы, жашы менен карысы, барыскондук элимде, жашы менен карысы, ушулардын баарысы, акындардын бүгүн бир угулуп жатат табышы. Кандайча болот алдыңа, ой, Азамат менен Амандын кайрадан келип калышы? Агайын карап турганда, Азамат, бүгүн пайдалан. Кыргыздын кымбат ырчысы, карачы, кылымдан бери сайраган. Кечеги бозого кеткен боюнча калкым ээрчишип келди кайрадан, эй. Алополтоодой кыргызда, байкең, Олжобайдын аты бар. Да. Ак калпак кыргыз элиңдин жүрөктөн эчен даты бар. Олжобай деген бул акын барган эмес бозого, байкең, өзүңдө кандай акыбал, эй? Эмиң ал жагы болсун тамаша, эркелеп акын ырдасаң, эл болот экен тараза. Жамактай ырдайт акындар, жалпы журтуң караса, карачы, барыс кондун элдери манасчысын доң айттырып, маанисин сөздүн жактырып, ырчыларын ырдатып, ырыстууң элге шат кылып, акындарын сайратып, акактай сөздү таптырып, таланттуу нечем балдарга тааланттуу сөздү таптырып, эмиң айтыла берет турбайбы бул акындардын жамагы. Артыңан келсин, байеке, бул Азаматтын баралы. Өзүңдүң орусча ырдатып жатат, өңдөнөт жанагың орустардын арагы. Эми Азаматтын ошондой болду жамагы. Бирок бул дүйнөдөн издесек, иним, сендейди кайдан табалы? Мына жетилип өсүп келатат, көтөрүлүп барааны. Көпчүлүктүн ичинде инимдин көрүнүп турат карааны. Алдыда саламат эжем олтурат, айдай болгон жамалы. Ушинтип айтсам, тетиги калыстарга жагабы? Жакшы балды бергин деп, болбосо берелиби параны? Эми бул сөздөр болсо тамаша, жаман жакшы нерсеге эл болот калыстой тараса. Амантай деген акының мындай айландырып караса, кары да бар, жашың бар, какшанган биздей акын бар. Айланайын дой Азамат, жанагы сөздү башка айттың, анча мынча бурмалап, жамандан алыс турган ак, жакшы нерсекең ар дайым жакшы нерсе чырмалат. Толкундуу күчү бар адам толкундарга оңой ыргалат. Болбосоң ойлоп отурсаң, карачы, кыргыз элибиз, барыскондой жерибиз. Мынаң атактуу көлдүн жээгинде, барыскон кыргыз элинде Жакилин деген, ой, Азамат аябай кылып демилгең аттарды чаптырганына кубанам. Аттарын кыргыз элинин жактырганына кубанам. Ушул жагынан кичине айтып кой деп ой суранам. Эми айланайын азамат, кайсы жерге барса да Амантай акын баталат. Азыраак аксап калыпсың, коеюн сени такалап. Бул Таалайдын болот баласы, Азамат Таалай деп коет, айткандарың карачы. Анча мынча кичине көңүлүндө жарасы, анткени каалаган жанын таба албай, кашына жакын бара албай, азапты тартып карандай, кыздарга жүрөт жага албай. Барыскондук элибиз, кашыма жакын келиңиз. Кулпунуп турган жигитти качан кур койчук элек дегибиз. Азаматтай өкөмө элим бир Айчүрөк алып бериңиз. Мына Барыскондун түз экен, чогулган элдер жүз экен, жаркыраган жүз экен. Түндө жакшы түш көрдүм, түндө жакшы иш көрдүм. Түндө көргөн түшүмдү айтайынчың элиме, кошулсаң эгер элим кебиме. Алтын болуп акшумкар асманды карай учуптур, алтын боосун тытыптыр, айды карай сызыптыр. Күмүш болуп акшумкар күмүш боосун тытыптыр, күндү карай учуптур. Айланайын азамат, ошону кайсыга сен ошол жоруйсуң? Мен ооруган оорудан сен деле чогууруйсуң. Ой, айланайын туугандар, айтайын эмиң эмнене, барыскондук көрөрмандарым, башкачаң экен деңгээли. Какылдайбыз, сайрайбыз, бирок калыктай болоң албайбыз. Ар кимибиз сайрайбыз, бирок алым кул болоң албайбыз. Олтурабыз кашыңда, ошентсе дагы кандайбыз? Кашымда туран чоң акыны колдосо деймин теңирим. Кутмандуу элдин алдында кунаны болом элимин. Аман болсун өзүңдөй аргымагы жериңин. Анан колдоп турчу Барыскон Амантай байке мырдаган кечең Африканын негирин. Анан жакшынакай кеп айттың. Болгонбаев бул бала бойдок жүрөт деп айттың. Комуз алып колунан ойноп жүрөт деп айттың. Жакшылыгың калкыңда жаңырсын деп ырдадың. Алдыны көздөй бакытың агылсын деп ырдадың. Акындарды Барыскон сагынсын деп ырдадың. Ушул жерден Айчүрөк табылсын деп ырдадым. Ушул жагың сеземин. Өзүңүз аман болгон соң артыңдан ээрчип өтөмүн. Бүгүнкүң алган байгемди Барыскон деген айылга калыңга таштап кетемин. Санат жактан байекең ырчынын салмактуусуң, оорусуң. Акындыктан карачы, бак конгон башка доорусуң. Түндөгү көргөн түшүңдү калыстар эле жорусун. Айланайын азамат, алыска чабар казанат. Массалык маданияттан Кудайым мамлекетти сактасын. Айткандан эмне башкасын, алакан чапкан элимди акындар менен анын актасын. Ошентсем, жалпы тууганга Канкенден элим жакпасын. Эмесе сөздүн кыскасы, айтайын сөздүн негизин: 20 жылдан бери карай жылмыңдап жүрөм эл үчүн. Кандайча болот сиздерге какылдап ырдап беришим, кандайча болот сиздерге финалга чейин келишим, кандайча болот акыры азаматтай инимең алгын деп жолду беришим. Алдагың айткан сөздөрүң, ой, ал Алладан келген адалдык. Чымындай жаным бар кезде, байке, кымындай кылбайм жамандык. Эркелеп элдин ичинден андан көрөк, байкең, эсен болсун тилибиз. Акындардын артындан, агайын, ээрчип жүрүбүз. Жүрөктөн айтсаң сөзүңдү, Кудайга жетсин үнүңүз, эй. Эми кагылайын барысконо мындай агалардын артындан азамат балаң көгөрдү. Апабызга рахмат, акын болуп төрөлдү. Жанагың Амантай байкем айткандай, кут болсун, бүгүн барыскон калыңдын баасы көбөйдү. Рахмат. Мына айтыштын салтын, наркын көрүп өскөн акындар кечөөндөн бери көрдүңөр, эстекемди айтып атат. Кечөөндөн бери көрдүңөр, ашыкемди, тукамды, зайымкемди айтып атат. Анткени ушундай улууну урматтап, кичүүнү сыйлаганда гана биз ушул кыргыздын бир өзүнчө керемет өнөрүн көтөрө алабыз деген ишенимдемин. Ал азыр эми үчүнчү, төртүнчү орун боюнча айтыш болот, бирок ошо акындар бир аз даярданып алсын. Өзүңөр көргөндөй, үчүнчү, төртүнчү орунга эгер калыстар туура көрсө, менин оюмча, Жеңишбек менен Амантай калды окшойт. Жеңишбек менен Амантай калып, мынакей, жаңы замандын бергизи ушул, жаңы багыттын бергизи ушул. Кечээ күнкү боз балдар, кечээ күнкү жаш балдар бүгүн көрдүңөр, такымдан улак жулгандай баардыгын сындырып, баардыгын бүлдүрүп, эң биринчи улуу муун Абдылда, Рахматулла, Майра эжелерди артка салып, андан кийин Жеңишбек, бул Амантай, андан кийинки муундарды дагы ыргыта коюп, мына эки жаш уулубуз чыга келди, ак таңдай акын. Ойлойм, андан кийин үчүнчү, төртүнчү орундан кийин ошолордун дагы айтышына күбө болобуз. Мына ошентип күлүктөн күлүк чыкса, төрт аягы тыбырайт болуп, улам арага жакындаган сайын акындардын арышы кеңейип, айтыштын курч мүнөзү өтүп жаткан чагы. Мурунку чыккан кулактан кийинки чыккан мүйүз озуптур дегендей, азыркынын алп акындары болуп калган Амантай менен Жеңишбекти артка калтырып, жаш болсо да сөздөрүнүн таамайлыгы, салмактуулугу менен көпчүлүктүн көңүлүнө толгон Азамат менен Аал акындын алдыга сурулуп чыга келиши быйылкы айтыштын өзгөчөлөнгөн маанайда өтүп жатканынан кабар берет. Анда эмесе азыр биз ушул финалдык турга чыккан акындар сөздөрүн камдап, ойлорун топтогончо, Барыскон жергесинде өтүп жаткан айтыштын алгачкы күндөрүнө бир аз кылчая карап, андагы кээ бир жаңыдан чыгып келе жаткан жаш акындардын өнөр дүйнөсүнө кыскача токтолуп, айрым калыстардын ойлоруна кулак төшөп, андан соң сөзүбүздү ары көздөй уласак. Кыргызды кыргыз кылып, элдигин жоготтурбай, нечен кылымдардан бери сактап келе жаткан улуу касиеттердин бири бул кыргыз элинин рухий дүйнөсү. Мына ушул рухий дүйнөбүздүн туу чокусунда ыйык Манас эпосу менен катар бүгүнкү биз күбө болуп жаткан, байыртан келе жаткан төкмөлүк өнөр. Айрым гана нукура талантка эгедер, табиятынан төкмөлүк өнөрдүн куту дарыган чымындуу эле инсандар аркалап кетпесе, ар бирибиздин колубуздан келе бербес. Мына ушундай ары жооптуу улуу өнөрдү жаңыдан гана өздөштүрүп, сахнага алгач ирет чыгып жаткан жаш төкмө акындар Барыскон жергесинде өткөн бул айтышта да өздөрүнүн жөндөм шыгы, сөздөрүнүн салмактуулугу менен көпчүлүктүн сүймөнчүлүгүн арзып. Эртеңки келечектеринен көптү үмүткөр кыла алышты. Ошондой таланттуу жаш төкмө акындарыбыздын бири, Талас дубанынан келип катышкан 18 жаштагы Шайлоо Карабаев биринчи айлампадан ары өтө албаса да, бул айтышта өзүнүн дээринде төкмөлүк өнөрдүн данеги бар экендигин көргөзө алды. Айтыш фондко барганда чечен акын элеңиз. Айтыш келгенде кыйын акын элеңиз. Эгерде тандап суурусак, бул жерден сизден кыйын айтат жеңебиз. Улантайын ар жагын угуп тур, байке, калганын кашымда тургандай ардагым күтүп эле жатпайбы. Карачы, калың калкыбыз айтыш фонддун балдарын күтүп эле жатпайбы. Жанагың аалы азамат сыяктуу кыйын кыйындуу тармагын кагылайындуу туугандар, алардан кем калышпай артынан келе жатабыз. О, каргадай болгон балдарың, эми кезек берейин, арт жакта далай акын бар, улантсына сөздүн калганын. Дагы ушул сыяктуу чоң сахнага алгач ирет чыгып жаткан жаш төкмө акын Марат уулу Асылбектин ырдаган ырлары, таап айткан салмактуу сөздөрү, 16 жашта экендигине карабай сахнада өзүн эркин жана токтоо алып жүргөндүгү анын келечекте Жеңишбек, аала акындардай эл сүймөнчүлүгүнө арзыган таланттуу төкмө акындардан болушунан кабар берет. Сандаган көп эл жыйылды, мен да салмактап айтамырымды. Акындыктын жолулуң арбыткан нечен кылымды. Тулпар кылам деп жатат ушундай байкелер туйлатып биздей кулунду. Кечетен бериң айтышып, экөөбүз бүгүн чыккандан Асылбек сизди көздөй жулунду. Залкарга бүгүн туш келдим, ой, байкегени аяй көр мендей кулунду. Бүгүн айтышка чыгып экөөбүз алдыңызга келиптир иниңиз ат болуп асылдай. Эмиң ырдайын өзүңүздөй залкарга мен даң асылбай. Устаттарым үйрөткөн ырдаганда жөн ырдак, кырчаңгыга кашынбай. Сөздөрүңүз салмактуу, ой, байке, кожом кулдун ташындай. Эй! Бүгүн согом деп турсам кимисин, соккуна калдым көрүнөт кожом кулдундай инисин. Мага окшогон балаңды аяп турсаң, ой, болгону, жыгылып бара кетсем таяп турсаң болгону. Кагылайын мамелим, каяктан мага кабылдың? Айтышып жаткан сиз менен мен да кулуну болом нарындын. Эми бүгүн алтындайыбызды куралы, урушпай эле туралы. Элимден айткан бир кеп бар, вазир жакшы, хан жакшы, катын жакшы, эр жакшы. Айтышка колдоп келишкен, алакан чаап беришкен алтындай болгон эл жакшы. Урушпай эми кетели, байке, сени менен мен жакшы. Дагы бир чоң сахнага алгачкы ирет чыгып жаткан Токтогул районунан келген төкмө акын Айгүл Бердикулова. Кыргызда аял затынан төкмө акындык өнөрдү аркалагандар өтө сейрек кездешери белгилүү. Андыктан Айгүл акындын бул өнөргө кадам ташташы жүрөк сүйүнтөр көрүнүш. Эй, агайын тууган эң аманбы? Эй, таптаза тунук булактай. Эй, жараткан берип коюптур, карачы, бейишин жердин суратпай. Не были? Кемибес элим, барсыңбы? Көлүң да кебелбей турат агып жай. Эй, абалың сурап калайык, ошоң акындар салам беришти. Толкуган көлүм, барсыңбы? Ошо тоо акын мында келиштиң. Эй, эй, айтышка келип турабыз, эжең, айталың ойдун баарысын. Эй, калайык дагы көрүшсүн бүгүн кадимкиң айтыш жарышын. Не были? Так сүйлөп, андан ырдайлың, эже, тайманбай сөздүн калысын. Эй, эй, Токтогул менин мекеним, ошо толкундап айтып кетейин. Эй, эстесем туулган жеримди, калкым, эсиме түшөт кечегим. Таланттуу жерден экенбиз биз да, чыгарган талант неченин. Барскоондо өткөн айтышка жалпысынан 23 акын катышса, алардын бар болгону үчөө гана айымдардан. Бири биз жогоруда сөз кылган Айгүл Бердикулова болсо, экинчиси кадимки казак кыргызга белгилүү төкмө акын Майра Керим кызы. Ал эми үчүнчү айым буга чейинки айтыштарга катышып, эл оозуна алынып калган Ош дубанынан келген Жыпаркан Арзымаматова. Өзүңүздөр байкап тургандай, Жыпаркан эже кадимки улуу акын Барпынын обонуна салып, колунда комуз жок төгүп ырдаганы менен бул айтышта башкалардан айырмаланып турду. Көрктүү таш менен, акылыман көрктүү баш менен, коногуң сыйлуу аш менен, улуулары көрктүү жаш менен, насибим буйруп, мен бүгүн алтын чыккан Барыскон айланайын, асыл кыз, айтышып турам сен менен. Кызым болуп турсаң да, сабагың мага түшкөн соң чыгыптырсың, кызым, ой, чыдап туруп мен менен. Эзелтен кыргыз ат деген кулун тайдадың, ошондо саяпкерди чакырып, күлүк болсо бак деген. Айтыштын жүрүшүн сын көз менен карап, акындарды элегинен өткөрүп жаткан калыстар тобунун айрым мүчөлөрү өтүп жаткан айтыштын күнгөй тескейи тууралуу ойлорун мындайча билдирип өтүштү. Айтыш жалпысынан алганда, биздин кыргыздын акындары, биринчиден, катары көбөйүптүр. Анан акындарыбыздын мына бир жоон топ, бир жаштардан жакшы бир такшалып өсүп келатканы байкалып атат. Деңгээли мыкты жалпысынан алганда. Анан эми мындай жекелей алып келгенде, бул акындардын, мисалы үчүн, ар биринин өзүнүн орду бар талашсыз. Мисалы үчүн, ошол эле Майра Керим кызы же болбосо Абдылда Нуралиевди алалык. Булар бир караганда ак таңдай акын деп коелу же болбосо жез таңдай акын деп коелу. Бирок жекелей алганда, акындык деле мына илгери союздун убагында опералык ырчылар болгон, бир эле ыр менен же болбосо бир эле партияны ырдап туруп өмүрү өтүп кеткен да. Анын сыңарындай мына биз ырчылар деле репертуарды жаңыртып, акындар деле тез тез жазга, күзгө байланыштуу жаңырып атпайсыздарбы. Ошол жанагы акындын милдети эмнеде? Акындын милдети заманбап ой багып, ою жаңырып, азыркы мына ушул учурдагы биздин көз алдыбыздагы, алды артыбыздагы, далыбыздагы болуп аткан окуяны чагылдырып берүү. Анан ситуацияга жараша деп, жагдайга жараша өнөктөшү менен бирге мындай сурулуп чыгып кетүү. Керек болсо, өнөктөшү начарыраак болсо да, карабай туруп, мына Амантай кандай кетти, өнөктөшүнө таянып алган жок. Ал ушундай бир элдин жарпын жазып, капсыз жерден мына отурган калыстар тобун кандай бир боорубуз эзилей күлүп алдык. Ошону менен бирге Амантай өзүнүн бир айтайын деген көйгөйлүү маселесин дагы мындай биздин атпай журттун башында турган атка минерлерге акырын жеткирип койду да. Ушул жагы мага жакты. Анан мисалы үчүн, ошол эле Майра бүгүн, кудайга шүгүр, небере жыттап отурган байбичелердин катарына кошулуп калды да. Майра акыныбыз бүгүн өзүнүн баласынан да жаш балдар менен айтышпадыбы жана. Эми баласы деп коелу, ошол уулуна дагы «Каалаган жериңди өп, мен сага өптүрүүгө даярмын» деп ырдабадыбы. Мен ошондо көңүлүм иренжип калды, себеби бул мусулман аялдарынын өзүнүн ролу коомдо, мусулман аялдарынын, казак кыргыздын энесин, энелердин коомдогу орду, алардын адеп ахлагы, аял затынын ыйманы заты жөнүндө дагы мындай бүгүн Майранын ийининде көтөргөн жүгү бар да. Ал ошол буруп, эгерде жигит өзү жаңылышып алып тийишкенде дагы, «Эринчек бала энесинин көзүн чукуйт» десе эле илгери деп, мындай сыйкатып айтканда, «Айланайын, энесин сыйлаган элге жагат, андай эмес, мындай» деп башка жагына буруп кетсе болор эле деп мен күттүм да. Анан болбой эле жанагынтип «Каалаган жериңе өптүрөм» дегенде болбой калдык. Анан ушул жагынан мени балким сындап калышыңыздар мүмкүн, бул эмнеге баллды аз берди деп. Мен башкача күтүп отургам да. Ошол эле мезгилде башка акындардан, мына жаш акындар эми караңгыда жол тапкан, капилеттен сөз тапкан деген сыяктуу, мына Азамат Болгонбаев жакшы келатыптыр. Өзү жаш болгонуна карабай, ушундай салмак бар жигитте отурган өзүнүн сөөлөтү, анан комузу менен шайкеш үнү, мындай бир алдырабай далдырабай, те илгертен кыргыздын өзүнө тиешелүү нускалуу жакшы күү кайрыгы менен баары жуурулушуп турат да. Анан бир жеринен бир мындай бир неметкен жок, кыя бир жаңылышып чарпылбастан, таза сабыр менен, ошол эле мезгилде акылга салып, билимдүү жаштар өсүп келатат. Мындай айтканда, азыркы акындарыбыздын көпчүлүгү интеллектуал акындар десем жаңылышпайм. Мына ушул жактары менин көңүлүмдү жылытат. Андан сырткары, мына көбүнчө ак акындар бул түндүк жактан көп чыгып, түштүктө жок сыяктуу да. Илгери барып атабыз гана ырдаганда. Анан бул жаш бир жигит чыгып келатыптыр, Сапарбек деген, ошо түштүктөн. Мына ушул жигиттин мындай бир чеберчилиги мыкты экен. Сахнада турганда жанагы орустар айтып коет, «без комплексов» деп, тияк биягын карап, «Мен кечээ чыктым эле, бул эл мени кандай кабыл алып коет же болбосо жанымда даскан акын менен отуруп атам, эмне болуп калат экен?» деген ой жүгүрткөн жок. Ал акын ушундай эркин алып, канатты жайып таштап, анан кийин мындай бир обдулуп олугуп турат экен. Мына өзүнчө бир акын деген мындай көп кырдуу болуш керек деп ойлойм да. Ооба, чынында бул айтыш өзүнүн ачык асман алдындагы таза табият коюнунда өтүп жатканы менен өзгөчөлөнүп турат. Балким, ушул табиятта акындардын ачылышына, болуп көрбөгөндөй эргип төгүп ырдашына себепкер болгондур. Айтор, Барыскон жергесинде рухий дүйнөнүн улуу майрамы өз өкүмүн жүргүзүүдө. Ал эми, урматтуу телекөрүүчүлөр, көпчүлүгүңүздөр чыдамсыздык менен күткөн бул айтыштын финалдык бөлүгүн кийинки үчүнчү көрсөтүүбүздөн толугу менен көрө аласыздар.